Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жүргөн бир туугандар, амансыздарбы? 10-сентябрь 4төн 6га чейин Хан Самсанын дагы бир филиалы ачылды. Ушул Москвада эмгектенип жүргөн самса сүйүүчүлөр, биздин бир туугандарга бекер, 2 саат бою бекер самса таратылат деп биз кечээ күнү кечинде чыгардык элек. Кудай кааласа, бүгүн көптөгөн мекендештерибиз келип жеп, эми уже мына 6 болуп калды, эл дагы деле очередь те турат. Примерно 680, азыр дагы чыккан болсо, бир 750дөй самса ихсан болуп таратылган болот. Кудай кааласа, жетишпей калгандарына суулар берилди. Кудай кааласа, бияктан күтүп тургандарга колдон келишинче. Анан өздөрү боорсок, конфеттерди алып келген экен, көбүн эсе бала чакасы менен келди биздин мекендештер. Колдон келишинче беришти, ыраазы болуп кеткендер болду, бир эки негативдер болду, жетпей калды деп. Күткөндөр, кудай кааласа, күтүп, жакшы каалоо тилегин айтып, мактап кетишти. Анан Новокосино бешинчи выход та айтып коеюн, бешинчи выход тан чыккандан кийин эле түз эле келгенде Хан Самса. Эртең мененки ошол 8ден кечки 11ге чейин иштейт экен. Доставкалар бар, чалып байланышып жесеңиздер болот. Доставкалар ушул райондорго жакын жерлерде ошол 15 штуктан жогору алсаңыздар, бекер доставка кылып алып барып беришет. Самсанын баасы 100 рубльден. Кудай кааласа, туугандар, жүрүңүздөр, көргөзөйүнчү. Ошол Хан Самсанын бир филиалы да, даамы ошондой, баардыгы ошондой. Туугандар, келип жеп кетсеңиздер болот. Эми ачылыш күнүндө эле эмес, башка күндө эле келип поддержка кылып коюңуздар. Ушул бир агабыз атайын бир филиалын ушул жерге алып келиптир. Биринчи жолу угушум, бекер экен да бүгүн. Жана Алмаз, ушул ачып аткан ишканаңар майлуу сүттүү болсун, өзүңөргө, бала чакаңарга буйруп, насип кылсын. Элдердин рахматын алып, акчасын алып, элге кызмат кылып жүрө бергиле. Ак жолтой ишкана болсун, а омин, Аллаху акбар, элибиз тынч болсун. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Келгиле, эмне дейм, бүгүн мындай аябай жакшынакай Хан Самса ачылыптыр, а. Бесплатно да. Алмаз ишине ийгилик, ден соолуктары болсун дайым, клиенттер көп болсун, тапкандарына береке берсин, ширин болсун жасаган самсаларын жеп дайым, а баарыбыз, эли журтубуз тынч болойлу. Ишиңизге ийгилик, айтканыңыз келсин. Мону экиден ичсин, эшиктегилерге жетпей калат, эшиктегилерге берелик, эшиктегилерге. Алмаз менен Айгерим мына элге кызмат кылып, жакшынакай Хан Самса ачып атыптыр. Ушул жерден дайыма адамдар даамдуу самсаларды жеп, батасын берип, жакшы ниеттерин айтып кетишсин. Иштери илгери болсун, ак жолтой болсун ушул самсаканасы. Жедиңизби, эже, өзүңүз? Жок, биз азыр келдик, ошо бата берип коелу деп мына жеңем, акам менен. Ишиңизге ийгилик, айтканыңыз келсин. Ар дайым заказ берип жесеңиздер болот, туугандар, келсеңиздер. Бул ичинде ошол 20 адамдай отуруп жесе болот. Кудай кааласа, иштөө убактылары эртең мененки ошол 8ден кечки 11ге чейин иштейт. Мына өзүбүздүн могу кыргыз кыз бар экен да, могу ушул райондо, тартпай эле кой. Ушул жерде балдар, ошо жаш балдар ойногон жерден алып келип тур атайын. Өзүбүздө ушул кыргыздар самса ачты, азыр жеп, рахматыңарды айтасыңар деп атат. Постоянно келгиле болуптурбу, постоянно келип жегиле. Ушул райондун балдарысыңарбы? Молодец. Агабыз суу заказ кылып, бекерден сууларды берди. Кудай кааласа, күтүшсө дагы берилет, иншалла. Келген элди курук кол кайтарбайбыз дейт. Бул жакта азыр негизи бир эле тандыр да. Кудай кааласа, элдер үйрөнүп калса, дагы бир тандыр койгонго место сы бар экен. Ошого поддержка кылып, ушул жерден жеп, ушул метродо жашаган туугандарга жөнөтүп коюңуздар. Азыр саат 5:53 өттү. Өздөрү жетишпей, булар башка жактан дагы самса алып алдырыптыр да. Колдон келишинче элдер түшүнгөнү түшүнүп, бата дубасын берип кетип атат, туугандар. Ооба, анан кудай кааласа, бул күткөн элди дагы күтсө дагы берилет. Кудай кааласа, колдон келишинче аракеттерин кылышты. Жакшы ой тилек жазып коесуздар. Алмаз ака, ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Кылган ихсандарыңызды Аллах таала Алла ыраазы кылган болсун. Ооба, иншалла, колдон келишинче жабапсызсыз. Айтканыңыздай эле, жанагы экинчи тандырдан жакында койсоңуз, кудай кааласа, мындай запара болбой калат. Кудай кааласа, эми колдон келишинче аракетти кылып, ушу кылдык. Эми баягы жаңы үчүн кичине кыйынчылыктар болду. Кемчиликтер болот. Кемчиликтер болот, жетишпей калдык. Башка филиалдардан алып келип, кудай кааласа, колдон келишинче кылдык. 300 самса башка 300 самса башка жактан келди, 480 самса өзүбүздөн чыкты. 480 өзүбүздөн чыкты. Нормально. Ошондой 700 800гө жакын. 800гө жакын чыкты, 800гө жакын чыкты. 800 жетпеди, 800гө жакын чыкты. Ишиңизге ийгилик. Колдон келишинче кылдык. Эми ыраазы болгула. Эми Эхсан ушу ниет кылып, ушундай кылам деп ниет кылдым, ошо ниетке жеттик окшойт деп ойлойм. Иншалла. Эми кудай кааласа, келип даам татып кетсеңиздер болот. Ошол, силерге дагы рахмат. Бул метродо негизи айткандай эле кыргыздар көп экен. Бүгүн выходной болгондугуна мындай эжекелерибиз бала чакасы менен аябай көп келишти да. Ушул жерден өткөн кеткен сайын мындай метронун жанынан жеп кетсеңиздер болот. Көрсөтүп айтып коеюн, муну Новокосинонун бешинчи выходу, мына жакындатып көргөзсө болот. Чыгып эле эч жака кайрылбай эле мунайынан келгенде мына «Хан Самса, мясо в лаваше» дейт. Ошол айткандай эле, ошо 8ден кечки 11ге чейин иштейт. Парковка эптеп Мактын ичине койсо болот. Анан платныйлар бар экен. Платныйлар да бар. Ачыгын айта бериш керек. Жок, өзүм бул жакта бошойт мындай. Келип кеткенге болот да койгонго. Постоянно койгонго эми. Самса сүйүүчүлөр, келсеңиздер, кудай кааласа, өзүңөрдүн комментарий, оюңуздарды калтырып кетсеңиздер болот. Ишиңиздерге ийгилик, ар дайым ушундай поддержкада боло берелик, ушундай ишкерлерибиз кое берсин, туугандар. Айткандай эле, ошол өзү бир место ачыш чындыгында кыйын, мындай элге ыксан бериш өтө кыйын нерсе да. Кудай кааласа, баарыбызды ушундай чоң чоң иштерди башташыбызга Аллах Таала тавфик берген болсун. Ишиңизге ийгилик дагы бир жолу, тынч болуң, ака. Рахмат силерге. Доставкаларды бар деп айтып койдук, кудай кудай кааласа, кудай кааласа, 15 колдон жогору келишинче. Районго жакын жерге Районго доставка жакын бар деп жерге койдук. Бекер доставкасын кылып беребиз. Ооба, болуптур, анда көрүшкөнчө. Рахмат. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөгамдын номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.